Мен, Осмонова Зерегүл Абдыкалыковна, 2013-жылдан бери кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп эмгектенем. Иш жолумдагы ийгиликтерим: 2018-жылы үлгүлүү кыргыз тили мугалими конкурсунда экинчи орунду багындырып, райондук билим берүү бөлүмү тарабынан Ардак грамота менен Нуркан Койчубановадан «Кыргыздын чыгаан кызы» номинациясы жана райондук билим берүү бөлүмүнөн Ардак грамота, шаардык мэриянын Ардак грамотасын жана жылда ар кандай иш чараларга окуучуларды катыштыруу менен, окуу семинарларга, тренингдерге катышуу менен мектептик, административдик жана профсоюздук ар кандай сыйлыктар менен сыйланып келүүдөмүн. Менин азыркы учурдагы окуучуларга билим берүүдөгү максатым кыргыз тилинин өнүгүүсүнө, заманбап кыргыз тилинин карыбасына, жашашына салым кошуу. Санарип мугалим — заманбап мугалим демекчи, баарыбыз кыргыз тилин өнүктүрүүгө аракет кылалы.